Аманова Бурун Кушбековнага берилет. Даярдансын Бекешев Дастан Талабаевич. Рахмат чоң. Саламатсыздарбы? Мен Алмаз Акунжановичке кайрылуум бар эле. Жалпы эле депутаттар да угуп койсоңуздар, өтө жакшы болмок. Баарыңыздарга белгилүү, өткөнкү жыл аябай пандемия болуп, негизи эле Кыргызстан эмес, бүткүл дүйнө үчүн деле катуу жыл болду. Анан ошол жылы 2-августта социалдык сеттерден бир мындай видео таркаган, аябай резонанс жараткан, аны көпчүлүк эле көргөн, аябай көп просмотрлорду алыпчы. Бул биздин Баткен районунун, Баткен областынын Кадамжай районундагы Марказ айыл өкмөтүнө тийиштүү жерде болгон көйгөй. Ал жерде Өзбекстандын Парман айылы аркылуу караштуу, ошолорго суу жакшы жетпей, сугат суулар аябай көйгөй жаратып жатат. Анан биз аны, мен өзүм деле болгон каражатты берип, ошол жердеги элдердин жардамы менен Кожо Кайыр каналынан алып келгенге аракет кылганбыз сууну. Бирок азыр ушул тапта каражаттын жетишсиздигинен ал иштер токтоп калды да. Анан өзүңүздөргө белгилүү, азыр мына уже айылдарда, негизи эле Кыргызстан боюнча, бүткүл дүйнө боюнча деле сугат иштери башталды. Ошого чейин ушул маселени чечип берсеңиздер деп мен сизден өтө суранып кетет элем. Элдердин деле кайрылуусу бар, Марказ айыл өкмөтүнүн депутаттарынын кайрылуулары бар. Мен сизге анан берип койсом, ошол маселени тез аранын ичинде чечип берсеңиздер деп суранып.